Курман айт дейбиз, курбан айт дейбиз. Курбан деген сөздөн чыккан. Курбан деген курб, Аллага жакындык деген сөз. Аллага жакындык деген сөз. Бул күнү Аллага эң жакшы көрүнгөн амал — кан чыгаруу. Кан чыгаруу. Ар бир адамга, кимге зекет фарыз болсо, ошого курмандык чалуусу важип болуп эсептелинет, туугандар. Демек, зекет кимге фарыз? 127 500 сому бар кишиге курмандык чалуу важип, милдеттүү болуп калат. Бул сөзсүз чалып, ушунун баардык этин өзүңүз жесеңиз деле боло берет. Кембагалга берсеңиз деле милдеттүү эмес. Туугандарга берсеңиз деле милдеттүү эмес. Демек, мунун собобу, туугандар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, Фатима, кызы Фатима айтат: «Курмандык чалганда жанында тур», — дейт. Курмандык чалганыңызда бул ибадат. Бул жөнөкөй күндөгү сиз кой союп жейсиз го, андай эмес. Бул ибадат, тууган, бул ибадат. Биринчи каны жерге түшөрү менен ошо курмандык чалган күнү эле кишинин баардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Эгерде эчки сое турган болсо, ар бир ушул ар бир жүнүнө, ар бир кылына бирден сооп берилет деген Пайгамбарыбыздан. Эгерде кой болсо десе, койдун дагы ар бир жүнүнө, канча жүн болсо, ошончолук сооп берилет деген.